Ассалам алейкум, кадырман кыргызстандыктар, шептер! Бүгүн 24-ү болду, кудай буюрса. Жалал Абад мал базары, бүгүнкү суббота. Орозонун күнүндө жакшылык иштер болуп аткан болсо, колунда жок бейбечелерге жардам берилип аткан болсо, дагы бир башка бир соопчулук иштер болуп аткан болсо, кабарлап койсоңор боло берет ушу жазылып турган номерлерге. Башкаларга өрнөк кылып көрсөтүп коебуз, 5 күндүк жашоо кылган жакшылыктарыбыз калат деп. Эми баштай берейин, туугандар. Так, туугандар, мына эмнелер битком болот эле. Саат 6:30, малдар дагы эми келип атат экен. Малдар эми келип атат экен. Азыр соодан кармаганга аракет кылайлы. Соода уже бар экен. Буругач экен бул жаныбар. Сүттү көрүп атасыңар, сүттү. Ака, канча берип көрдүңүз, ака? 70 000 берип көрдүм дейт. 70 000 берип көрдүм. Сурап атат канча, ака? Жалоо, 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 жалоо. 70 000 берип көрдүлөр, азыр дагы кошкону кетти. Соода жаңы эле башталыптыр. Мына соода аяктап бүтөйүн деп калгандарын караштырайынчы. Мына үйдү 110 кеми бар деп койду. Мына музоос. Музоос эркек экен. 110 кеми бардын пока соодасы боло элек. Бирок желини дадыл экен да. Желин өтө күчтүү экен. 110 кеми бар экен. О, хозяины. Шерде соода бар экен, шерде. Алып сатарлар дагы эми келди. Биякта эми ачса көрөбүз. Канча болду, ака? Эми сатылабы? 140 кеми бар болду. 140 кеми бар дейт. Биякта содан тарта берейин. 120 000. Кааласа сата берсин, 2 берген сата берсин деп коем. Берчи дагы болайын деп. Бериң 113. 113 болуп кетти. 112 берип кетти. Торпогу дадыл экен да. Торпогу дадыл. Өзү жаш экен. Эмил 60 000. Ha. Эмил 60 000 берди. Бериң ошуну. Аз канча бердиңер? 113 бердиңерби? Жок, 115 деп атат. 115 бердиңерби уже? 115. 115 алды. Малам ошондой торпогу бар. Бар бериң. 113. Бериң. 115 пе о болушу? О, болушу. Şu жигит мал кылып алайын деди, берейин деп озума чыгып кетти да. Эмесе 120 000ге сатайын деп атам эле. Бериң о. 115 деп болушу. 113 бердим мен. Жаныбар, мына биринен өткөн бири күчтүү го мыналар. 115. 115 болушу, точкасыбы? Мага. Ha, мына түшүп беребиз. 115тен кичине түшүп беребиз. Музоосун. Хоп, экинчи торпок, а? Сооданы кармайбыз. Мына өзүбүздүкүлөр да, мына 86 000 болду мына. Ургачы? Эркек экен торпогу. 86 000 сом. Ушу 100 бирдеке деген малдар сал адамды кыжалат кылып коет. Үчтү тудуну, ака? Үчүнчүсү. Желини мына. Таң-таң лаңты. 86 000 сом. Берип атат, анга сатылбай атат бага. Ака, канча болушу, точкасы канча? 100гө кичине коюп берем. 100гө кичине коюп берем. 90га чейин бүтпөйбү? Жок. Коюң, 90дан мынча коюп берем деп бир айтыңызчы. 100дөн кичине коюп берем дейт. Бир жумалык барбы моңго? Бир жума? Жаныбар. Эркек. Ургач. Мал өзү. Экинчи, үчүнчү баласыбы? Ооба, үчүнчү бала. Үчүнчү баласы. Ака, нече пул бердиңиз ошондо? 65 000 сом. 65 000 сом. Мал жамбаш экен. Мал жамбаш экен дең. А, мына жака кетти. Айып шуда айып. Айыбы жамбаш дең. 65 000. Барака, несі бол? Болушун айтың. Битте айтыңчы. 80 деп атабыз. Шунга берип байлап ал деңчи. 80би? 65 000. Болушу 80 дейт. 65 000 берип атат. Барака дей аласызбы дейт буякта. 83 000 сом мына ушул уйгай. Соода буякта болуп атат. 83 000 сом. Ютубта неме болуп кетесиң. Эркек. Өзү 5-6 мың тууп койгон. 90 000 кеми жок экен да бунун абам айтышы боюнча. 90 000 кеми жок экен, 83 000 берип тур уже. 84 000 берди азыр. 85тен 1000 сом коюп бересизби дейт азыр. Соода кызып атат, көрүп атасыңар. Биякта шакыра пулдар эсептеп атабыз. Бели сынбаган пулдарды. Канча болуп тур экен ошондо? 71 болду, а? Жаш мал, а? Ургач торпогу менен мына. 71. Ha, болду. Пайдасына бересиз ака азыр, а? Пайдасына беребиз кайра. Биринчи оласына 75 беле? 71. 71. Не бүтүп тур ошода? Дагы каерден эмне бүтүп тур дагы? Эртерээк келсең базарда кеңири айлансаң, эмнеде ким басып албайт, эмнеде тыгын малдарды түртүп шишип алып бирдеке кылып жүрүп басып жүрүшкө туура келет. О, ошол жерде дагы бүттү. 85ке алдыңызбы ака буну? Качан туйт эми бу? 3 айга жетпей туйт экен. Бооз. 100 паланча боло турган уюш экен да мына. Ака? Кудай буюрса тууса 100 паланча болот да бул, 3 айдан кийин. 85 000. Алынып тур мына. Жаш уй экен, сөөктүү жана бооз. Неде соода бүткөн экен, туугандар? Ушул жерде соода бүткөн экен. Кайсы канчага бүттү, эмне болду? Ушу бүттү окшойт ушу. Кайсы уй ака? Мынау мал кимден? Кайсы мал саттыңыз? А, биги аяктабы? Жүрүң көрсөтүп коюң. Канча бердиңиз? 86габы? Мынауну. Жалгызбы? Эне бала. 86га. Муну экен да, мына. Сатылдыбы ака азыр? 86га. 86га. Ургач торпогу менен. А. 86га. Оп, тынч болгула. Бул торпок ургач экен. Музос экен. 75 болушу дейт, магазин дейт. Магазин 75ке дейт. Каалоочулар алгыла дейт. Мына торпок ургач экен. Биринчи аласы экен. 80 деп туруп 75 магазин кылып берем дейт. Мен кош тартты. Торпок мына кылыңар, жаныбар бул торпок. Гигант торпок болот экен да кийин буюрса. Турганын карагыла. Аюунун баласындай болуп, ака? Канчага бүттү эле бул соода? 97. 97ге. Ha, аюу үч эмчек, ой, бир эмчек нар жагынан эле өспөй калган. Аюу үч эмчек. 97ге бүткөн. Пайдасына беребиз ака? Ооба, пайдасына беребиз. Тоголок элесе шарт беребиз, да? Кудай кааласа, а? Мына. 97ге бүткөн. Мына соода бүттү дагы. Бер кичинеби? Баягы 80 канча берип атты эле, эстей албай атам. Соодасы кызып атты эле. Жана 82 берип атканда. 82 берип атканда тартып кеткен экен. Азыр 84кө бүттү. 84кө ургач торпок менен өзү бир алтыны ушундай эле тууган уй. Сал жаштан өтүп баштаган. 84кө бүтүп азыр. 84кө бүттүр эми. Биякта ыраазысызбы деп баштады го. Мондо 95тен. 95тен ака. 85тен берип айтам экөөнү жууна. Бирөөнү саттым 91ге. 91ге саттыңыз бирөөнү. Мына сүттөрүн кара, 12 литр сүтү бар. Мынасынан 10 литр. Торпогу эркек. Торпокто эркек мына. Ичтери карап кой. Жаш. Жашы жаш экен, үчтүн туугандар. Саап көрөр сүтү. Өзү ургачы. Ачык бар мынакей, ургачы. Акам Өзгөндөн келген соодагер экен акам. Өзгөндөн келдим мен. Атам Өзгөндөн келдим. Бол, идишти караңыз, малды караңыз. Жакшы алыңыз экен, туурабы? Бар ушул экен. Бар ушул экен. 95 тен кеми бар. Бирөөнү 91ге саттым. Көргүлө да, жакшы алгыла экен. Идиштерин караңlar. Соодагерлер ушинтип жакын-жакын айтат. Кеми бар, кой. Сатар баасын жакын-жакын айтып сата берет. Себеби сатар баасын билет да булар. Канча алганын билет, пайда илешсе берет. Көр, кардаш. Идишти кара, өз аягын кара, букачасын. Ака, базар кандай болду, базар? Кичине кайттыбы, кайтпадыбы? Мен шүгүр, Кудайга шүгүр, болуп атат экен. Ар ким өзүнө жараша болуп атат. Уйдан жараша, малына жараша болуп атат. Бирөөнө арзан, бирөөнө кымбат. Ошондой дейм. Жаккан алып кетип атат, чеккен чекеден баалап. Ап, тынч болуң, соодаңызды берсин, а? Рахмат. Тура алмай маскалар көрсөт. Эки кам өтүп бер десем, жакшы көрөсүң мени. Барбы, 90га сал чыкканга ошондой болуп атасың да. Бармы, берекесиң. Зачем еще акыл бар болсун? Эже ыраазы, адам ыраазы болмайынча болбойт да. Эне ыраазы болушуң керек. Бар. Бар, бар деген ака, бар деген бол. Бар. Бар деген. Соодаңыз кызыганда бар деп турсаң бир. 90 тоголок болдубу? Ошондо соода бүттүбү? 91 болду. 91 миң сом үстүндө бердиңизби? 90 500 сом экен, 500 сом кошуптур. Шумал адамдар дагы нары бери өтүп калат. Номузу. Эркек биле бу? Эркек экен бу. А, бул башка экен. 90 500 сом. Бунун музосу мына экен. Мына экен. Адаштын аркын көрүп алыпмын мен. 90 500 сом болуш. Сөөктүү. Бешти тууган го. Алтыны бу. 1000 сом талашпады эми, 1000 сом. 500 сом, качы кызы, качы кызы, качы кызы. Болду, жатып бүтүп калды. 113,5 болду. 113,5га бердиңиз баба уюңузду? Каердин уюбочу? Спасовканын уюбочу. Могу музоос эркек. Музоос эркек. Корпуп атат. Могу уй өзү. Уй жакшы экен да уй. 113 000 болду. 113 миң. Ооба. Тартканга место жок болду, тыгын болуп. Желин көрөчү. Ооба, канча литр сүт берет аба бул? Барбы 10 литр? 8 берет, көз чамада. Ошондой баштады. 5 берсе деле торпок жакшы торпок. Ооба. Сүт каймак эме. Торпогу дадыл. Торпогу дадыл болот экен да, дадыл болот экен буюрса. Танаке кайсы канча болду? Кызыл жүзгө сурады да. Кызыл жүзгө сурады дейт, ушуларга барып койгун дейт. Кайла, а? Канча бердиңиз, ака? 1,100. 1,100 бердиңиз, а? 1,100. Номуз болсо, эркек беле бул? Ургач. Мына уй өзү. Мына уй өзү. Мына ушу уйдун желини. Уй эттүү экен да, жаныбар уй. Алыспы, ака? Жакын элеби? Жакын эле, аз калды. Аз калды? Жети эле калды. Жети эле калды мына. Тоголок болот окшойт да, по-моему. Алабүй турат го мында, алабүй. Жалал деген неме да бул? Ака, канчага келди, бербей койдуңуз? 120га келдиби? Бул каерден келди ошондо? Россия. Россиядан келди. Биринчи баласы бул, э? Экинчи. Экинчисиби? Ургач. 120га келди. Сүт канча берет, ака, бул экинчи баласында? 6-7 берип атат бир саат. 6-7 берет, да? 113 десет атабыз буякта чакырасыз. Мыналар эч ачылбады да мен күтүп турганда. Ассалому алейкум, Нуру. Кандайсыңар? Кыйналбай келип алдыңарбы? Меймандар экен да, меймандар. Ака, могулар канчадан болду да ошондо? Үстүнө чыксаң жакшыраак көрүнөт. Башын айтып койбойсузбу, үстүнө чыгым кийин? 20 баш бар, короче, 105тен кеми бар. 20 баш, 105тен кеми барбы? Круговой. Ошондо жашы канча булардын? 1 жаштан. Үстүнөн туугандар. Бул күттүм түшүн, анан өзүм чыгып келе бердим, булар түшпөй да кетишет. Ушундай экен. 105тен дейт, 20 баш бар дейт. 52 менен 0552 11 11 90 77. Каерге кетет? Үйү каерде? Кыргызстан, Тайгара айылында, Тайгарада, Кыргызстан айылында. Тайгарада, Кыргызстан айылында. Мыналар дагы келип калтырган, мыналар дагы. Шеф, ассаламу алейкум. Кандай болду булар? Канчадан болду? 85 миңден болду да? Жакын эле айттыңыз, а? Же коюп беребиз андан дагы, а? Азыраак коюп дагы беребиз. 85 миңден дейт. Канча айлыктар бар? 1 жылдык бар? 1-1,5 жаш. Орустуку булар? А, Казакстандан келиптир. Телефонду айтайлыбы, ооба? Телефонду айтпайбыз, ушу базарма базар ушинтип айдап, нары басып, бери басып кыйналып жүрүп сатабыз. Телефонду айтсак, үйдөн сатсаганда жашоо жыргал болуп кетпейби? Канча бердиң? Я сурай берлер. 75 миң бердим. 71 бергенде ака? Карап туруп, э? 70 ака канча ака? Жакын эле, даңгырлатпайсың мындай. Туман кылбаң, 90 кеми бар болду абы. Оо, ача чет тартып кой. Бол, мына. Ана ажакам, ажака? Каердин ажакасы? Каердики уй? Ургач торпогу бар. 75 берди, 90 кеми бар болду дейм. 90 миң кеми бар болду мына ушу. Бар ушу. Сиз 80-дан дөөрүң шеп. Муну айтыша алсаң, мунучу 90дан өтүп берем депчи. 90дан өтүп берем дептир. 90дан өтүп берем дептир. Акам, 80ден коюп берем десеңиз, колуңузду кармап турайын дейт. Болбосо коюң дейт. Шептер кайсы канча болду, шептер? Кайсыңа канча бердиңиз, ака? Мына мен сатам мына мал. Бияк сурап. Сиз канча дедиңиз? Мен 130 миң. 130 миң эле деп койдуңуз, а? Сиз канча деп бердиңиз, ака, ошондо? 90 миң. 90 миң сурадыңыз, а? 130 миң берем дептир экен сатарманы. Шөйдөн кысылып өтүп кетейин да, шептер. Бул торпогу эркек беле? Эркек. О, содан уланта бергиле, шептер. Качан тууду бир? 5-ти туудубу? 4-тү. Ушундай болгон уй сөөктү. 90 миң сом бериптир. 130 миң кеми бар болду. Соода жаңы эле башталыптыр соода. Аяктайын деген соодан издейм мен.